маекти маани берип окуп чыккандар аз экен бек борбиев соц тартаг сындарга жооп берди кыргыз республикасынын эл артисти ырчы обончу бек борбиев социалдык тармактарда өзүнүн дарегине айтылып жаткан сындарга жооп берип билдирүү жазды урматтуу калайык жаратман долбоорунда райым матраимов жөнүндө берилген суроого жообум эки күндөн бери соц тармакта талкууда унчукпай койсом дедим эле бирок кээ бир калемгерлер аша чаап кетиптир райымды досу кыйын кезде таштай качыптыр деген таризде баарыбызга кудай бар райымга эң кыйын кезде мен соц тармакта керек болсо жалгыз тургам акырына чейин ошондо да бүгүнкүдөй мени тытып жегендер дал көбүнэсе ушул эле адамдар эле маекти маани берип окуп чыккандар аз экен сүйлөмдүн башын угуп аягына чыкпай эле жыйынтык чыгарган аттиң арабызда ушунчалык жапыс ой жүгүрткөн ичи таар көрө албастар көп экени өкүндүрөт мен ал жоопту айтып жатам коррупционер эмес деп какшап жүрүп мойнуна алган соң соц тармактардан колдоомду токтоттум деп эмне жок андай эмес деп уланта бериш керек беле логикага таптакыр жатпайт го жок керек болсо өзүнө айткам мага кыйын болуп калды эми унчуга албас болдум бул сөзүмө ал жооп бергени эсимде бул жерде жалгыз менин эле эмес башка да көп адамдардын тагдыры турганы үчүн ушундай кылдым деп ооба райым мырза көп меценанттык кылып жардам бергендери көп санап бүтпөйсүн бирок туугандар мыйзам баарынан улук чыгармачыл адамдар калыстыктан кайтпашыбыз керек тарых кечирбейт албетте ошондон кийин райым мага капа деле болгонун көрбөдүм туура эле түшүнгөн ага чейинки колдоомо ыраазычылык айтып жигитче турдуң далай жаман сөз уктуң эми ал колдоонун кажети жок деп анткени баарыбыз билебиз жакшы санаалаш адамдарды кыргыздар дос дейбиз а достун досу да болот Райымдың жақын досторының қатарына мен кирген эмесмин эч аны бардық жақындары білет. Анықтан менің аға жардамым соц бүтті. бүттү кийин деле мурдакыдай учурашып эле жүрдік. ырдашып той топурларда көрүшүп балким дағы деле ошондой аралықта. достордон болып калабыз же таптакыр үзүлөбүз же мурдакыдан да жылып кетебиз бирок ал уже жеке райым экөөбүздүн мамиле болот да ага фейсбукта күйүп бышып аткандарга жол болсун же силерден сурап алып анан мамиле куруш керекпи ооба райымды эң кыйын кезинде мен колдогом жанында болгом аны танбайм ала тоо аянтына эл сүрөтүн көтөрүп камалсын деп турганда да тургам тынбай пост жазып эми азыр райым мамлекет менен чечишип алган кези мага окшогон досторунун колдоосуна муктаж деле эмес менин кечетен бери күйгөнүм ошондо бир оозун ачып райымга жакшы сөз айта албаган жакын сөйрөйлөрү мага чалып капа болушканы эгер түшүнбөй атсаңар жетпей атса жаратманды дагы угуп чыккыла мен ал жерде бир дагы жаңы же ашыкча сөз айткан эмесмин бардыгы болгон же мурда айтылган сөздөр мен кыргызстанды жыйырма жашымдан баштап тынбай аралап келем быйыл элүү беш жаштамын акыйкат үчүн айтсам райымдай жигиттерди санасаң эки манжаң толбойт эркек ыр жандуу күчтүү психолог бирок мыйзам бийик мамлекет бирөө татыктуу арылсын көйгөйлөрүнөн баарыңарга аманчылык бурадарлар баса бектин ыры жакшы өзү мындай дегендерге ийри таяктан түз көлөкө түшпөйт кааласаңар көрөңгөлөшүп сүйлөшүп көргүлө же менин жакындарымдан сураштырып алгыла мен түз калыс таза жүргөнгө аракет кылам ооба толук кыялым бар аны тизгиндеп жүрөм буюрса Bilbey birönü zamandaş Allahın aldında çon günü qayır